Могу жолду мына былтыр жасаган, могу жолду былтыр жасаган. Ат башы, Ата Кайың, Баш Кайыңды жолу. Эми ушуну нормально эле жасап коюшпайбы, карабайсыңбы? Жаңыдан асфальт төшөлүп, жыл айланбай жатып, кайрадан кейиштүү абалга кептелген жолдор. Мындай тариздеги видео тасмалар социалдык тармактарга тарап, кызуу талкууга алынып жатат. Курулган жолдордун сапатына санааркаган жарандар транспорт министрлигинин ишмердүүлүгүнө нааразы пикирлерин айтууда. Жарылгандарын, жолдордун жарылгандарын, мына кандай болуп жарылып турат. Анан ушул жол жолбу? Министрлик былтыркы жылдан тарта өлкөдөгү жолдорду масштабтуу түрдө оңдоого киришкен. Жалпы өлкөдө 660 чакырым жолго жаңы асфальт төшөлгөн. Анын ичинде көп жылдан бери ишке ашпай келген Ош — Ноокат жолунун эң көйгөйлүү бөлүгү оңдолгон. Бирок сапатына коомчулукта түрдүү сын пикирлер айтылып, айдоочулар жолдор жарыла баштаганын билдиришти. Биринчи эле жарылып баштады, түшүнбөдүк да биз. Эми ошентип айтсак, кайра басабыз үстүнөн деп атпайбы, трамбовка депчи. Анан бул кичине кылып койду да жолдучу. Бул эми бир областтан бир областка өтүп кеткен жибек жолу да. Ноокаттын ортосучу, Баткен областына өтүп кеткен жибек жолу. Жибек жолу деген кандай болот? Жибек жолу деген чоң болуш керек. Кар жаап, көп жаан болгондо, анда асфальт азыр чачылып кетмек. Уже чачылып баштады. Азыр уже мына чачылып баштады да, ровный эмес. Кээ бир жерлеринде волна бар, уже кээ бир жерлер оюлуп калган. Аны бүтөш үчүн эми булар кайра асфальтты жаңылап башташ. Анан Ошонун аркасынан азыраак кемчиликтер бар, оюлуп атат, чекелери бузулуп атат. Эми экинчи слоюн баспаса, жакшы болуп калар. Бул бүткөн жол эмди сапаттуу болуп бүтсө, мамлекетибизге дагы, элибизге дагы жакшы деп ойлойм да. Бул эми жолду кайра бузулган жерин кайра оңдоп отурбай, эми сапаттуу кылып бүтүрүп берип койсо, жакшы болот деп ойлойм. Азырынча Ош — Ноокат жолу толугу менен бүттү деп айтууга болбосун айтышат. Кыргыз Автожол ишканасы Ош — Баткен — Разаков жолун реконструкциялоо иши уланаарын билдирди. Быйылкы жылы өлкөдө жалпы 410 чакырым жолго асфальт төшөө иштери жүрөт. 252 чакырымда, жалпысы 413 чакырымда, 413 чакырымда асфальт бетон төшөө иштери каралган. Мындан дагы кошумча жумуштары каралат. Ошондой эле эл аралык маанидеги жол, Ош — Баткен — Разаков жолунда, Кара Жыгач — Сары Челек жолдорунда, Нарын — Баетов жолдорунда, Балыкчы — Баканбаева — Каракол дегендей эл аралык маанидеги жолдордо ушул жумуштар аткарылууда. Жолдорду курууда сапат жагынан кемчиликтер болуп жатканын президент да моюндап, аны жоюу үчүн 3-5 жылдай убакыт керек экенин белгиледи. Буга чейин өлкөдөгү жолдорду оңдоо жеке компаниялар аркылуу ишке ашып келсе, 2023-жылдан тарта жол куруу транспорт министрлигине жүктөлгөн. Ал үчүн тармакка жаңы техникалар да сатылып алынган. Техникалык базасын чыңдап, жол сала турган адистерди таап, ишти жолго койгуча бир топ убакыт кетти. Анткени жол салган мамлекеттик компаниялар жок болгондуктан, мыкты адистердин баардыгы ар кайсы жака кетип калышкан да. Былтыр гана өзүбүздүн күчүбүз менен жолдорду масштабтуу салууга киришишти. Анда деле адистердин тартыштыгынан мөөнөтүндө бүтүрүш үчүн салына турган жолдордун бир аз бөлүгүн жеке компанияларга берүүгө аргасыз болушууда. Ошого карабай, жыйынтык жылыштар бар. Акыркы 3 жылда жол курууга жана оңдоого 700дөн ашык техника сатып алуу пландалып жатат. Быйыл 453 жаңы техниканын келиши күтүлүүдө. Кыргызстанда жалпы 34 000 чакырым унаа жолу болсо, анын 19 000 чакырымга жакыны Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин карамагында. Алмагүл Эркебай кызы, Аслидин Турганбаев, Ош ТВ.